Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу жамаат, Алла Таалам туткан орозолорубузду, кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Бир туугандар, мына орозо айынын баштапкы 10 күндөрү мына колубуздан кетип атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Орозо айынын баштапкы 10 күнү Алла Тааланын мээрими жай турган күндөр, экинчи 10 күндүгү Алла Тааланын кечирими тарай турган күндөр, үчүнчүсү Алла Таала өзүнүн пенделерин тозоктон азат кыла турган күндөр», — дейт. Ушундай улуу күндөрдө турабыз, бир туугандар. Баардыгыбыз бул нерсени жүрөгүбүз менен кабыл кылалы. Кыяматта ата балага жардам бербейт, бала атага жардам бербейт, эне чыркырап балам дебейт, бала бул энем дебейт экен. Бир тууган, бир жатындан чыккан бир тууганыңды мен тааныбаймын деп туруп, ар ким өзүнүн башын куткарыш менен алек болот. Бул күн ишенбегендер үчүн эртең топурактын астына барып ишенишет. Бир туугандар, биз ыймандууларбыз, баардыгыбыз кыямат күнүнө ишенебиз, эсеп кысапка ишенебиз, Алла Тааланын жаннат тозогуна ишенебиз. Пайгамбарыбыздын айткандарын ар бир сөзүнө ыйман келтирген инсандарбыз. Бир туугандар, пайгамбарыбыз айттыбы, ушу кыска өмүрдө бул дүнүйө ушу ахиретке даярдана турган дүнүйө. «Ад-дунья мазраатул ахира», — дейт. Дүнүйө ахиреттин эгин талаасы дейт. Мына жаз келатат, азыр дыйкандардын баардыгы жер казып иштеп, күзүндө ошонун түшүмүн алам дейт. Бир туугандар, бизге дагы ушундай өмүрүбүз берилген нерсе. Биздин жазыбыз эмне? Өмүрүбүздүн ичиндеги жазыбыз орозо айы экен. Бир туугандар, орозо ай адамдын дыйканга жаз мезгили кандай болсо, мусулман адамга орозо айы ошондой ай. Бир туугандар, азыр бир дыйканга барыңызчы, жүрүп бир жака барып келеличи, барбайт. Бир тууган, азыр жер казам дейт, жер казам дейт өмүр бою. Бир туугандар, ошон үчүн келиңиздер, ушул айдын үстүндө турабызбы, Алла Таалага шүгүрлөр болсун, баардыгыбызды жеткирип, ушундай орозолорду тутуп атабыз. Орозо тутканда эч кыйынчылык жок болуп атат, көрдүңүздөр. Эми ден соолугу жетпей аткан адамдыкы түшүнүктүү, бирок алты саны аман, өзүнүн ден соолугу ордунда болгон адамга эч бир кыйынчылык жок. Күндүн салкынын көрүп атасыңар, күндүн кыскасын көрүп атасыңар, антип минтип минтиккиче уже кеч кирип, ифтар болуп калып атат. Бир туугандар, келгиле, ушу орозобузду ушинтип тутуп атабызбы, ошого жараша башка ибадаттарыбызды да жетиштирели. Келгиле, жакшы адам болгубуз келеби? Бир туугандар, такыба адам болгубуз келеби? Аллага дос болгубуз келеби? «Ала инна аулия Аллахи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун». Алла Тааланын досторуна дейт, аларга коркунуч да жок, аларга кайгы да жок деген. Кыямат күнү кайгы да болбойт экен. Алла Таалага кимдер дос болот? Алла Таала өзүнө жакын адам кылып алат экен. Алла Таала сүйүп калат экен кээ бир адамдарды. Алла Таалага ошолор дос болот экен. Көтөргөн колу куру кайтпаган, дубалары кабыл болуп калат экен. Бир туугандар, келгиле, Алла Таалага дос бололу деп тилейли. Эгер десек, ушул учурларда көп дуба кылып, Алла Таала, мага такыбалык бер, Кудайым, чынчылдык бер, пайгамбардын жолунан адаштырба, Алла Таалам, ушул бул дүйнөдө рухум, жаным денемдин ичинде турганда күнөө иш кылдырба, Кудайым, өзүңдүн Кураныңды сүйдүр, диниңди сүйдүр, мечитиңди сүйдүр, Каабатулланы сүйдүр, пайгамбарды сүйдүр. Алла Таала, сен эмнени сүй дей турган болсоң, ошонун баардыгына жүрөгүмө сүйүү сал деп Алла Тааладан тилейли. Келгиле, дуба кабыл боло турган, дуба кайтарылбай турган айларда турабыз. Алла Таалам баардыгыбыздын дубабызды кабыл кылсын. Баардыгыбызга, дүйнөдө 8 миллиард адамдын каалоосуна, адамдын каалоосун түгөтүп болбойт. Пайгамбарыбыз «Ла яшбау илля биттураб» деген. Адамдын напсиси бир гана топуракка тоёт деген. Башка эчтекеге тойбойбуз. Болгон сайын болсун дейбиз, болгон сайын болсун дейбиз. Тоодой тоодой алтындарды берсе, дагы бир тоодоюн каалай беребиз. Адамдын напсиси ошондой болот. Бирок ошенткен түгөнбөгөн напси менен бардыгын сурап отурса, Алла Таала бардыгын берип отурса да, Алла Тааланын казынасынан эч нерсе кемибейт. Бир туугандар, ошон үчүн Алла Тааланын казынасын өзүбүздүн чөнтөгүбүз деп элестетип албайлы. Келгиле, анан ушул айда өзүбүз да бир нерсеге дуба кылалы, бирок өзүбүз да аракет кылалы. Эң биринчи баардыгыбыздын ортоктош болгон оорубуз бар. Ушул оору аябай тарап кетти. Бул эмне? Ушакташмай, адамдар бири биринин тилин тыйбай, биринин айыбын бири издеп калган учурлар. Пайгамбарыбыз хадисте айтат: бир адам туруп туруп эле адамдардын айыбын издеп, кай жерден калпайтып ийет, кай жерден абыраты көрүнүп калат. Кай жерден уурулугу көрүнүп калат, кай жерден мындай, кай жерден бирөө менен кармап алам деп элечи, адамды ушинтип эле издей бере турган болсо, айыбын, бирөөнүн айыбынын артынан түшкөндүн айыбын, ошол кишинин артынан Алла Таала айыбын ачып коет дейт. Ошол киши үйүнүн ичинде отурганда Алла Таала шерменде кылып коет деген. Эгер бирөөнүн айыбын ача бербейли, бир туугандар. Адам деген айыптуу экенбиз, кемчилик кылабыз, кээ бирөөбүз жалган сүйлөп алабыз, кээ бирөөбүз уурулук кылып алабыз, башка. Туура, аны жакшы көр деген жокпуз, бирок Алла үчүн жашырып кой, бир тууган. Кээ бир учурда бирөө кичине алдап коюшу мүмкүн, башка кылып коюшу мүмкүн, кичине кемчилик болушу мүмкүн. Адам экен, койчу, андай айып менде деле бар. Андай кээ бирөө намаздын убактысын өткөрүп коюшу мүмкүн, кээ бирөө бирөөгө кошоматтанып күлүшү мүмкүн, кошоматтанып күлдү, минтти, антти. Кээ бирөө тамакты көп жеши мүмкүн, тойбойт экен деп аны кечке чейин дастан кылбайлы, бирөөнүн айыбын ачпайлы, бир туугандар. Келиңиздер, айып жашыруучу бололу. Айып ошо биздин денебиз мүрзөдөй болсун деген. Сенин денең мүрзө, көрдүңүз, адамдын денесин алып атабы, алып туруп кайра чыгарбайт, болду, ошо боюнча өзүнө сиңирип алат. Сенин денең, уккан кулактарың мүрзөдөй болсун деген. Сенин кирген сөз, көзүңө көргөн жаман нерселердин баардыгы сиңип жок болуп кетсин ошондон ары дейт. Мына, мусулмандык сыпат ушул болот экен, бир туугандар. Бирөөнүн айыбын ачпаганга аракет кылалы. Алла Тааладан сурайлы: «Кудайым, мени ушу тилим менен ушак сүйлөтпө, Кудайым. Кудайым, бирөөнүн айыбын ушул жерде ар кимге сөз ташытпа, бирөөнүн сөзүн угуп, бирөөгө алып барып ташыган, Кудайым, сактасын». Жашоодо дагы адам аны жакшы көрбөйт, билесиздер. Өзгөчө эркектердин дүйнөсүндөчү, андай адамды эркек эмес деп коет, билесиңерби, бир туугандар? Эркек эмес деген эч нерсе эмес, мусулманчылык сыпаты жок деген андан да бетер нерсе, бир туугандар. Ошон үчүн бул мусулмандык сыпатка келбейт экен. Келиңиздер, ушул ооруларыбызды Алла Тааладан суранып, өзүбүз да тыялы. Бир мынтип туруп айып көрө турган болсок, сразу унутуп жок кылалы. Көрдүңүздөр да, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахибы сир деген сахабасы болгон, сырдын ээси деп. Пайгамбарыбыз мындай карайт эле дагы, сахабалардын арасына да эки жүздүү адамдар келип отуруп алат эле, мунафыктар. Бирок ошо мунафыктардын аттарын ошол кишиге гана айтчу экен да. Анткени ал кулагынан кирдиби, ошо боюнча кайра денесинен, оозунан чыкчу эмес экен сөз. Көрдүңүз, ушунчалык сырга бекем болгон. Ошон үчүн сырдын ээси деп. Кийин сахабалар да билишчи, Пайгамбарыбыз дүйнөдөн өткөндөн кийин Пайгамбарыбыз эмне үчүн айткан? Анткени мунафыктар ушундай коркунучтуу калк болот, Кудай сактасын, кафыр кылбаган зыянды алып келишет. Ушулар кийин мусулмандарга зыян кылып койбосун деп, ошого списогун берген, баланча баланчадан абайлаш керек деп. Кийин айтылганда сахабалар дагы ошого айтаарын билишчи экен. Пайгамбарыбыз дүйнөдөн өткөндөн кийин анан халифаттар келип, Умар радиаллаху анхунун халифаты болуп атканда, ошондо бир мусулмандардын арасынан жаназа болуп кала турган болсо, барып туруп Умар радиаллаху анху арттан карайт экен. Баягы сахибу сир, баягы сырдын ээси деген сахаба жаназага турса, кошо турат экен, жаназанан чыгып кетсе, кошо чыгып кетет экен. Анткени Пайгамбарыбыз муну да мунафык деген окшойт деп. Көрдүңүздөр, бир туугандар, көрдүңүздөр, араларыбызда эки жүздүү болгондон Кудай сактасын. Кимде мунафыктардын бара турган жерлери тозоктун эң чуңкуру болот, Кудай сактасын. Бобу жүзүбүздү эки кылбайлы. Мечитке келип мусулман, мечиттен чыгып туруп бир кафырдын ишин кылбайлы, бир туугандар. Келгиле, ушул нерседен Алла Тааладан: «Эй, Аллахым, мени эркекчилик кылып жараттың, мени мусулман кылдың, мусулманчылык сыпат менен сыпаттандыр. Мени эркек кылып жараттың, мени ошо эркек сыпаты менен сыпаттандыр», — деп Алла Тааладан сурайт. Эркек ушак сүйлөбөйт, бир тууган. Бул аял сүйлөй берсе болот деген нерсе эмес. Аялга да сүйлөш арам, бирок аял киши назик бобу, физический, билесиздер да, алы жок болуп жаралгандагычы, ичиндегисин айтып алат экен да бир нерсе кылыпчы. Эркек киши, кыргызда сөз бар, «Эр жигиттин ичине эр токумдуу ат батат» деген. Атты жултуп алса да чыгарбайт эркек бала деп. А биз эмне болуп калдык? Эркектиктен чыгып кеттик, бир туугандар. Эптеп эле бирөөнүн айыбын көрсө, чуркап барып тияка сүйүнчүлөп, сүйүнүп, ошого бир сообу иш көрүп калгансыпчы, чуркап барып аны бирөөгө айтып, бир туугандар, ушундайга көнүп алган учурлар болуп атат. Кудай сактасын, баардыгыбыз могу тилдерибизге этият бололу. Ушу 10 грамм экен тилди, веске салып көрсөң, жулуп туруп веске салсаң, 10 грамм экен да. Ушу 10 грамм, 15 грамм болот экен. Аябай тили чоң кишиники 10-15 грамм болот экен. Көрдүңүз, ушу 15 граммдык эме 100 килограммдык денеңди өмүр бою тозокко алып баратат. Көрдүңүз, мынтип ушак сүйлөгөн сайын уже жетелеген боюнча. Кудай сактасын, андан пайда таппайбыз. Бирөөнү сүйлөп, бирөөнүн авратын ачып, бирөөнүн үй бүлөсүнө келигишип, карачы, аялына баш ийет экен, агайчы, мындай болуп кийинип алыптыр, бул тигинин топусу бар экен, жок экен, чапан кийип алыптыр, костюм кийип алыптыр. Ушуну менен убарабыз да. Мечиттерде ушул менен убара болуп калдык, көрдүңүздөр. Сен эмне сакал коюп алдың, сен эмне сакалыңды алып салдың деген эмне сөздөр? Ушу менен садиктин балдарынын оюнун ойноп калдык. Келгиле, урматтуу бир туугандар, биз ыйманыбызды сыйлайлы, бири бирибизге болгон махаббат болсун. Келип алып, ошо мечитке келип алып, ошок сүйлөбөй эле коелучу. Анда келбейли, анда келбейли. Мечитке эмне келесиң анда? Ушак үйрөнгөнү келип атасың. Бир туугандар, баардыгыбыз өзүбүздү контролдогонго аракетибизди кылалы. Алла Таалам жардам берсин, күнөөлөрдөн алыс кылсын, Алла Таалам өзү колдосун.